салам радиосында жаңылыктар саламатсызбы ардактуу угарман жана ютуб каналыбыздын көрүүчүсү эфирде жаңалықтар түрмөгү аны менен мен нурпеил ашор кызы тааныштырам орусияда жол кырсыгынан эки кыргызстандык көз жумду орусиянын самара облусундагы кырсыктан эки кыргызстандык каза тапты бул маалыматты кыргызстандын тышкы иштер министрлиги тастыктады маалыматка караганда окуя жыйырма жетинчи июндун түнү болгон кырсыктан көз жумгандардын төртөө өзбекстандыктар экени белгилүү болду тышкы иштер министрлиги алардын экөө кыргызстандын бир миң тогуз жүз токсон экинчи жана бир миң тогуз жүз жетимиш тогузунчу жылы туулган жарандары болгонун билдирди элчилик жабыр тарткан кыргыз жарандарына укуктук жардам көрсөтүп мерт кеткендердин сөөгүн мекенине жеткирүүнү уюштурууда лейлекте турак үйдөн өрт чыкты бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин баткен облусундагы башкармалыгынан билдиришти ага ылайык окуя кечээ жыйырма алтынчы июнь күнү кечки саат жыйырма бир кырк алтыда лейлек районуна караштуу кара булак айылында орун алган жерине өрт өчүрүүчүлөр барып тилсиз жоо саат бир отуз тогузда толугу менен өчүрүлгөн өрттүн жалпы аянты жүз метр квадрат өрттүн чыгуу себеби электр плитасын кароосуз калтыруу экени айтылды кырсыктын кесепетинен жабыркагандар жок учурда материалдык чыгымдар такталууда ош баткен эски багытындагы жол жамалды бул тууралуу салам медиага номер экинчи жол тейлөө мекемесинин басма сөз катчысы эркайым абдимиталип кызы билдирди ош баткен эски багыт автоунаа жолун жол жумушчулары карап чыгып унаа жолдун чуңкурларын жамоо иштери башталган унаа жолдун чуңкурларын жамоо үчүн жалпысы отуз миң беш жүз асфальт бетон аралашмасы иштелип жалпы төрт жүз тогуз метрдей чуңкурларын жамоо иштери ишке ашкан ушул айдын жыйырма экисинде толугу менен ремонт иштери бүтүп азыркы учурда баардык элдин баары тегизделген унаа каттамында жүрүүдө лейлекте кургатылган өрүк эки жүз жыйырма сомдон сатылууда баткен облусунун лейлек районунда кургатылган өрүктүн эң жогорку баасы эки жүз жыйырма сомго чыкты бул тууралуу салам медиага жергиликтүү тургундар билдирди учурда лейлекте баргек баасы элүү сомдон эки жүз жыйырма сомго чейин ал эми аптоо өрүктүн баасы сексен сомдон эки жүз сомго чейин сатылууда жергиликтүү тургундардын айтымында быйылкы өрүктүн баасы былтыркы жылга салыштырмалуу арзан болуп жатканын ошону менен катар өрүк алган адам жок экенин белгилешүүдө бул боюнча монополияга каршы жөнгө салуу агенттигинин баткен облусундагы бөлүмүнүн жетекчиси арзыбек дыканов маалымат берди быйылкы баасыны арзандап кеткени жана өзбекстан болуп атат ачылып бүт ошол жактан кирип атпайбы азыр өрүктөр аларда да жакшы болуп анан бизде да көп болуп кетти да анан негизги ала тургандар бизде жанагы россия менен казакстанга кетип атат да биздин өрүктөрчү кара бакта америкага чейин алып барып сатат бизде неме бар баягындай сата турганбаяг логистический центрибиз бар да америкага чейин алып барып сатылып атат европага былтыр миң сом болсо жаңы жок болду да билесиз да миң сом болгон а быйыл уже үч ғы жүз сом болуп калып жатат күндүн маанилүү учурлары мына ушулар болду кайрадан эфир аркылуу амандашканча саламатта туруңуз